Ассалому алейкум, урматтуу кыргыз калкым! Кең Сары Өзөн Чүйдүн жалпы жаштарынын атынан кайрылуу жасап атабыз. 30 жылдан бери кыргыз элибизди, кыргыз журтубузду ушундай сазга тыгып келген, башкарып келген башчыларыбыздын анча мынча тилине кирип, бир 15 чакты бир туугандарыбыз Садыр Жапаровго каршы сүйлөптүр. Албетте, ошондой туңгуюкка тыгып келген, кыргыз элибизди жарытпай келген, кыргыз жерибизди ушу өстүрбөй келген ошо башчыларыбыздын тилине кирип, мындай сөздү сүйлөөдөн алыс болуңуздар, урматтуу бир туугандар. Мына, Кең Сары Өзөн Чүйүбүз кенен эл, кенен эли, кенен жери, кенен. Ошо жалпы элдин атынан сүйлөбөңүздөр, жалпы журттун атынан сүйлөбөңүздөр. Биз, албетте, мына могу турган жалпы Кең Сары Өзөн Чүй бир туугандар, жалпы жаштар Садыр Жапаровду тандайбыз, Садыр Жапаровду колдойбуз. Керек болсо, Садыр Жапаровду колдоп, Борборго болобу, Бишкекке болобу, бир ай болобу, 2 ай болобу, барып жатып да калабыз. Жалпы биздин тандообуз, жалпы биздин колдообуз, Чүй элинин, Чүй жеринин колдоосу бул бир гана Садыр Жапаров. Кандидаттар арасында ушу тарыхта болуп көрбөгөндөй, кыргыздан чыккан, карапайым калктын катарынан чыккан, такыр бир болуп көрбөгөн улуттук лидер бул чыныгы Садыр Жапаров. Чүй районунун жаштары, Чүй районунун элдери, Чүй районунун тургундары, Чүй эли колдойбуз. Садыр Жапаровду колдойбузбу? Колдойбуз, колдойбуз, колдойбуз! Садыр, Садыр, Садыр!